Pekoviç. Benim Bişkek Karahaltı'dan yolunda işleyen bir firmada. Karahaltı'dan Bişkek'e giretkam. Oşol momentte Кайсы күнү олтураш эмес? 1-нче октябрь күнү саат 11 жарымдарда түшкөм алда, түшкө жетпейт. Келатканда радиом иштеп калды. Кайсы жерде? Александр Кайлан радиом иштеп калды. Ошол моментте артта клиент кыкырып калды. Эмне деп? Катура кайдабайсың деп. Анан ортосундагы Тумар радиосун койбойсуң деп, тырысча койбойсуң. Анан мен дагы айттым, болгон тарткан ушул дедим. Анан мен түшөм деди. Түшөм дегенде мен баягы Каралты Бишкектин жолунда алганда 100 сом алгам эки кишиге. 100 сом алгандан кийин акчам бер дегенде мен 20 сом кайрып бердим. Баягы положено Александрка 40 сом менен келет да, эки киши 80 сом. Берсем 50 сом деп, мен бербейм деп тырыштырып алдым. Анан баягы талашып келип бетимден атып тутуп алганда мен баягы токтоно албай